Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, Сокол облустук теле радио компаниясы тарабынан даярдалган Маанилүү маек программабыздын кезектеги чыгарылышы. Бүгүн биз Сокол облусунда туризм тармагын өнүктүрүү деги эле ошол эл аралык уюмдардын колдоосу менен заман талабына ылайык мейманканаларды куруу, ошо туристтерди тейлөө максатындагы аткарылып жаткан иш-аракеттер, ошондой эле алдыга койгон максаттар туурасында бир катар меймандарды чакырганбыз. Меймандар жергиликтүү, ошондой эле Америкадан, Франциядан келген меймандар биз менен маек курат. Алдыдагы жарым саат аралыкта биз ушул туризм тармагын өнүктүрүүгө токтолобуз. Анда эмесе мен ушул биздин студияга келген меймандар менен тааныштырып өтсөм. Пол Хамлин USAID агенттигинин экономиканы өнүктүрүү боюнча эл аралык баш кадиси. Ошондой эле Франциядан келген Иван Холлинг мейманкана маркетинг жана менеджмент программасынын эл аралык кеңешчиси. Ал эми андан кийинки мейманыбыз Жамалова Рахат, Дестинация Каракол коомдук бирикмесинин аткаруучу директору бизде мейманда. Урматтуу меймандар, биздин студияга кош келипсиздер. Негизи эле Ысык Көл ушул туризмди өнүктүрүү боюнча бир эң бир негизги аймактардын бири болуп саналат. Аны сиздер жакшы билесиздер. Анан ушул алгачкы суроом Пол Хамлин сизге. Айтсаңыз, мына ушул көл районуна келип, деги эле сиз Кыргызстанды көп эле кооз жерлерди көрүп жүрөсүз. Анын ичинен Ысык Көлдүн туризм тармагын өнүктүрүү боюнча кандай кадамдарды таштап жатасыздар? Саламатсызбы, Жанара жана урматтуу көрөрмандар. Менин атым Пол Хамлин. Бүгүн сиздердин студияңызга конок болуу, келүү мен үчүн өзгөчө симек. So we first of all partnered with local organization that Rahat is director of, and we determined that Каракол destination is characterized by lots of small guest houses that cater to different types of tourists who come for alpine tourism or backcountry tourism or skiing in the winter. And it's characterized by a large number of small guest houses. So in this case, we located an expert who has good knowledge of the small-scale tourism development. Туризмдин өзгөчөлүктөрү бар. Ошондуктан мен айтып кетем, бул Каракол абдан ушул туризмге ыңгайлуу жер. Шарттары ушунчалык ыңгайлуу деп айтсам болот. Бул жерде туризмде жыл бою конок күтүүгө шарттар бар. Кышкы туризмге да болот, кышкы туризмди өнүктүрүү дагы болот, жайкы туризм болобу, же болбосо баягы тышка чыгып тоого, айыл жактарына барып конокторду алып барып ошо жерден дагы бир туризмди өнүктүрсө ошондой шарттар бар экен бул жерде. Анан баягы эске алсак, өзгөчөлүктөрдү эске алсак, бул Каракол жергеси бир кандайдыр бир чакан мейманканаларды өнүктүрүүгө ылайыктуу жер деп айтсак болот да. Ошол туризмдин деректерин камтыганга, элди ушул жерден кабыл алганга чакан кичине кичине ушундай бир мейманканаларды өнүктүрүүгө бир өзгөчөлүк шарттары бар экен, ошого ыңгайлуу жер экен да. Мына USAID агенттиги туризмди өнүктүрүү багытында Кыргызстанда, анын ичинен Ысык Көл облусунун Каракол шаарында кандайдыр бир конкреттүү иш аракеттерди жүргүзүп, мындай көмөктөшүп жатасыздар. USAID is working here to develop tourism for the country as a whole, and we're also focusing on selected destinations, including Каракол, Ош and Жыргылан. Мен айтып кетем, USAID өзүнүн бир Кыргызстанда туризмди өнүктүрүү бир чоң программасын иштетип атат. Ошонун ичинде бир жерлерге атайын бир өздөр программага тандалган жерлер бар. Алардын ичинде бул Ысык Көл областы болот, анын ичинде Каракол жана Ош областы. Жана Жыргылан. Жана Жыргылан, ошо Көл областында Жыргылан жери да камтылат да. Анан ошол айтып кеткен жерлерде туризмди өнүктүрүү багытында USAID иш жүргүзүп атат.
Бул жерлерди тандаганда да бир өзгөчөлүккө көңүл буруп тандаганбыз. Анткени бул жерлерде бир өзүнчө бир чоң потенциал жатат. Туризмди өнүктүрүү потенциалдары жатат. Анан дагы экинчи жагы, экинчи өзгөчөлүгү. Бул жердеги жергиликтүү партнёрлорубуз, биз менен иштешкен партнёрлор дагы өздөрүнчө бир кандай бир өздөрүнүн мындай бир максат коюп, жакшы иштеп биз менен ошо өнөктөштүктү жакшы иштетип атышат. Мындай караколдо кандай иштер кайсы багытта жүргүзүлүп атат? Караколдун ичинде мен айтып кеткендей жанагы кичине чакан мейманканаларды жакшынакай өнүктүрүп бир өзүнчө бир кандайдыр бир стандарттарга жеткирсек деген ой болуп атат. Анан кийин дагы экинчи өзүнчө бир дагы критерий дейт да, бул караколду басып өтүп транзитный бир жер деп эсептелби, өзүнчө каракол өзүнчө бир туризмдин борбору болсо деген ойдо дагы иштетип атабыз. Каракол дестинация деген ассоциация менен өнөктөштүктө иштеп, ушу караколду өзүнчө бир жакшынакай эл аралык деңгээлге чыккан ошо конокторго бир өзүнүн бир тартып турган бир жер болсо деген шартта иштеп атабыз. Рахмат. Кийинки суроом Иван Холли, Франциядан келген мейманга суроо берейин деп атам. Сиз Каракол экинчи ирет келип жатырсыз. Анан Каракол шаарындагы конок үйлөрү, тейлөө багыттары кандай экен? Сиз Францияга эми салыштырып болбойт, бирок азыркы күндө Каракол шаарынын алкагында ошол тейлөө багытына кандай баа бердиңиз? Yes, hi Janara. I'm very excited to have been engaged by USAID BGI project to develop the guest houses and tourism in Caracol. We're specifically focusing on bringing the guest houses up to international standards in terms of their presentation of their product and their general procedures in-house. And then the second training has been focusing mainly on online marketing so that they're getting their product out to the world. My impression so far between the first training and the second training has been very, very positive. Some of the things that they've been doing is implementing processes for increasing and improving their cleaning and housekeeping, using the best practices that we shared in the first training. And this training is now focused on online marketing. Рахмат Жанара, сурооңузга рахмат. Мен айтып кетет элем. Бул дүйнө бул биринчиден USAID-ке өзүмдөн чоң ыраазычылыгымды билдиргим келип атат. Мени чакырып ушул программанын алакасында өзүмдүн ушу окутуу программамды элге тартуулаганга мүмкүнчүлүк берип атканына ошол үчүн ыраазычылыгымды билдиргим келип атат. Анан экинчиден ооба туура айтасыз, мен бул жолу экинчи жолу Караколго келишим. Биринчи жолу биринчи өткөргөн тренингдин алакасында биз бир топ жаңы нерселерди ошол бизнесте иштеп аткан адамдарга бөлүшкөм, өзүмдүн билгенимди, өзүмдүн билимим менен бөлүшкөм да. Ошондо баягы ушу болуп турган азыркы болгон стандарттарды, азыркы деңгээлди жана эл аралык деңгээлге көтөрүү максат болчу. Анан кийин ошо биринчи тренинг менен ошо экинчи тренингдин ортосунда бир топ жакшы жетишкендиктер бар экен, аны көрүп отурам өзүм. Интернет тармагына ушул жерде туризмдин маалыматтын же анан баягы продукциясын деп коебуз, ошо продукцияны алып чыгуу максаты менен азыркы тренинг ошого багытталып атат. Ошол жагын иштетип атабыз. Бул да болсо бирден бир дүйнөлүк эл аралык талаптарга кирет. Ошондуктан ушул экинчи тренингди ошол багытында өткөрүп атам. Рахмат. Жогоруда мына белгилеп кеттиңиз, экинчи тренинг, экинчи окуу деп. Ошо окууда кандай темалар камтылган жана кимдер катышып атат? Анан алар ошо акысыз катышып сизден маалымат алып жатабы? You mentioned about the second tour of your training, and what are your participants? What is your audience like? You know, who are attending your course now, and what topics are you considering within your second tour of training? And is your training course free of charge for the attendees? I'm being hired by USAID BGI project to deliver this training. The second training is specifically tailored to marketing their product, getting their website presence looking good online,
so that they can attract international guests to Caracol and boost tourism and share with the world the wonderful opportunities that there are to enjoy this area. Mm-hmm. My impression of the delegates has been really, really good. Their attitude and their commitment to learning and their eagerness to take part in this training and to implement everything that I'm sharing is really, really positive and impressive. Мен жана да айтып кеткендей, мени баягы кеңешчи катары бул тренинг курсун менен USAID чакырган. Ошо USAID'ын программасынын алкагында BGI проекти кот долбоор. Ошонун алкагында ошо өзүмдүн окутуумду жүргүзүп атам. Анан баягы мен катышуучуларым жөнүндө айтып кетсем дейт, келгендер дейт, мага ушунчалык көңүлүмө баягы топ келип атат дейт, мен ушунчалык ыраазы болуп атам. Анткени баягы окуткан материалдарды ушунчалык өздөрүнө тез кабыл алып атат, жакшынакай үйрөнүп атышат дейт да. Анан ошол эмнени үйрөтүп атам дегенде мен өзүм айтпадым беле жанагы маркетинг боюнча мен консультант эл аралык деңгээлде дейт. Ошол билгенимди дейт маркетинг жөнүндө азыр экинчи турда тренингдин экинчи турунда именно маркетинг деген сабакты өтүп атабыз. Бул маркетинг онлайн маркетинг деп коет, бул интернеттеги маркетинг. Бул негизи кайсы багытта бул нерсе жүргүзүш керек? Ушул жерде туризмди өнүктүрүп аткан адамдар өздөрүнүн ошол онлайнга чыгарып, мына биз барбыз бул жерде, биз момундай бир нерселер менен чыгып атабыз, буларды силерге бир ушундай бир жумуш аткарсак болот, ушундай бир туризм тармагында ушундай иштерди кылып атабыз деп өздөрүн белгисүү болуп атат да, өздөрүн биз барбыз деген сөздөй ошол интернетке, ошону ошол багытында иштеп, ушу тренингди ошол багытында өткөрүп атам. Рахмат. Үчүнчү суроом кийинки мейманыбыз Жамал Өмүрбековна, сизге дестинация Каракол деп атайын коомдук бирикме калыптанттыбы жогорудагы меймандардын колдоосу менен? Сиздер ушу туризм тармагын өнүктүрүүгө кадамдар таштап жатысыздар да, анан азыркы күндө кандай бир конкреттүү иш аракеттерди көрүп атасыздар, мындай жүзөгө ашырылуучу, туризмди көтөрүлүүчү, ушуга токтолуп кетсеңиз. Саламатсыздар да бир жолу. Ошо мен кыскача биринчи биздин ошо организация, биздин уюм жөнүндө айтып кетейин. Биз ошо былтыр 2015 жылы февраль айында USAID'тин бизнести өнүктүрүү боюнча долбоорунун презентациясы болгон. Ал долу ошо презентацияда Каракол шаарында жашаган туризм тармагында иштеген ишкерлер катышып, презентациянын аягында биз чогуу отуруп бир чечимге келдик да, биз ошо Каракоолду өнүктүрүү үчүн кандай бир долбоор жазсак болот. Анан биз кеңеш менен сүйлөшүп, ошо өзүбүз иш ара кеңешип, биринчи проект ошо River Park деген проектти жаздык. Ал проект ошо биздин донорлорго жагып, бизди каржылап ошо жардам берип атышат. Анан ошонун негизинде биз бир мындай ойго келдик, что биз деген бир уюм болушубуз керек. Себеби биз деген азыр баарыбыз иштеп атабыз, бирок мындай бир официалдуу түрүндө, закондуу түрүндө биз негизделген эмеспиз. Анан ошо быйыл марттын 3-үндө биз официалдуу түрүндө коомдук бирикме дестинация Каракол болуп негизделип, азыркы учурда ошо биздин организацияда 43 мүчөбүз бар. Алардын ичинен ушу айтып кеткендей эле 20 мейманканаларды иштеткен ишкерлер бар. Анын арасында туристтик фирмалар дагы кошулган, анан Каракоолдун тургундары да бар. Ошо туризм тармагына мен өзүм бир кандай бир салым кыла алам деген адамдар да бизге кошулса болот. Ошол USAID'тин жардамы менен, ушул долбоордун жардамы менен биз азыр офис ачып, биринчи кадамдарыбызды айтып кеттик, ошо тренинг компонентин өнүктүрүп, азыркы ошо тренингдер өтүлүп атат. Анан мен айтып кеткендей, ага чейин биздин негизги проектибиз бул River Park болчу. Азыркы учурда ошо проектти биз ишке ашырууга иштерди жүргүзүп атабыз. Бул проект биздин Каракол шаарындагы Карасаев көчөсүнөн баштап ошо Токтогул көчөсүнө чейин Каракол дарыясынын жээгин жакшыртуу жана ошол жака бир кандай бир тургундарга деле эмес, ушу туристтерге дагы, тургундарга дагы бир шарт түзүп берүү, келип бир эс алып, ошол жакта өзүнүн бош убактын өткөргөнгө, баягы биз айтып кеткендей, Каракоолдун ошо чоң проблемдай бир көйгөйү бул ошо туристтер келип, бир күн, эки күн туруп эле башка жака кетип калып атышат. Анан биздин негизги максат ошо туристтерди Каракоолго бир эки күнгө мындай узагыраак калтырып, башка көп нерселерди көрсөтүп, анан ушу биздин сервисти дагы көтөрүүгө бир иштерди жүргүзүп атабыз. Бул ушул программанын алкагында качан ишке ашырылат ушул паркты жасалуу ишичи? Биз азыркы учурда ошо жерди алуу процессин аяктап атабыз. Эми
кийинки иштер менен биз ушул жылдын аягына чейин бүтүргөн деген бүтүрөбүз деген оюбуз бар. Бул кыш келгенге чейин. Рахмат. Меймандар, ушул маегибиздин соңунда сиздерге эркин микрофон бергим келип жатат. Кыскача ушул сиздер ушу алдыдагы койгон максаттарыңыздар тууралуу айта кетсеңиздер. I'd just like to say that this work we're doing is part of the US government's efforts to help the Kyrgyz economy develop, and it's part of a broader package of support and partnership that we're implementing in the country, including agricultural development, tourism development. We have a lot of emphasis on the sewing and apparel industry, which we feel has great potential as well. And my colleagues also work in areas like health and education in the country. So my role is just one small part of a much larger program that we have to support and partner with the country for development. And I'm particularly glad always to come to Karakol. It's a lovely city, and I think it has a wonderful potential for tourism. I myself have been a tourist here before, and I will come again. Коллегаларым башка тармактарда иштеп атат, алардын ичинде баягы эл агартуу жагында да, саламаттык сактоо жагында да иштер жүргүзүлүп атат. Негизи ушу Кыргызстандын баягы социалдык жана экономика тармактарына бир топ жардамдарды ушул Америка өкмөтү тарабынан камтылып аткан чоң программа десем деп айтсам болот. Эми өз тарабымдан айтсам, негизи мен ушу Каракулду иштеп жатканыма абдан өзүм ыраазы болуп атам. Анан ойлойм, ушу Каракулдун негизи келечеги кең, туризмди өнүктүрүп алса, Каракулду бир топ деңгээлде бир көп жетишкендиктерге жетип, ушу экономика тармагын бир топ жакшырта алат деген ойдомун. Ошон үчүн мен өзүм дагы кубанып атам ушул долбоорго катышып иш аткарып атканыма. Рахмат. Мындан ары дагы келип негизи эле ушул Каракулду болобу, Кыргызстандын аймагына болобу, туризм тармагын өнүктүрүүгө ушу салымыңыздарды кошот болушуңуздар керек деп ойлойбуз. Иштериңиздерге ийгилик, убактыңыздарды бөлүп биз менен маек курганыңыздарга. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип чыкты. Бүгүн биз ушул Кыргызстандын аймагында, ошондой эле анын ичинен Каракол шаарында туризмди өнүктүрүү багыты боюнча атайын эл аралык ошол келген меймандардын катышуусу менен маек курдук. Бүгүнкү биздин темабыз ушул алкакта жүрдү. Ал эми студиябыздын меймандары Пол Хамлин, USAID'дин экономиканы өнүктүрүү боюнча эл аралык башкы адиси. Андан кийин Иван Холлинг, мейманкана маркетинг жана менеджмент программасынын кеңешчиси. Рахат Жамалова, Дестинация Каракол коомдук бирикмесинин аткаруучу директорлору бизде мейманда болду. Мен сиздер менен коштошом, келерки берүүгө чейин саламатта туруңуздар.